Туугандар, ассалам алейкум! Сиздер менен Ала Тоонун эле бир каналы. Достор, кочкордун лидерлери, зорлору чыгып атат. Достор, булар сатык эмес, жөн гана тамаша иретинде. Бул кочкорлордун козулары, лидер козулары бар экен, бир аз шартка байланыштуу сатыкка чыгарабыз дейт. Сиздерге толук маалыматын алып беребиз. Ака, бул кочкорлор кимден, ака? Кочкорлордун зорлору экен, ака. Бул мында турган кара кочкор Манабагедан алганбыз былтыр. Берки, тишинде. А? Ооба. Азыр алты тиш болуп калды. Алты тиш болуп атат, а? Кулак башы келген экен, ака. Ооба, бойлору метрдин үстү. Метрдин үстүндөгү кочкорлор, а? Ооба. Наркычы, ака? Наркыны Өзгөндөн, Тогуз Нур чарбасынан чыккан кочкор. Аны козусун да алганбыз. Өзүбүз багып чоңойттук, азыр төрт тиш. Төрт тиш, э? Ооба. Былтыр ушу экөөнү койгонбуз койгоч. Машалла, кочкорлордун зорлор экен да. Козулар кандай түштү, ака? Козулары жакшы түштү. Козуларын дагы азыр видеого алып тартасың. Козуларын да видео кылып кошуп кетебиз, э? Кошуп кетебиз. Кошуп кетебиз. Сөөктүү, жакшы козулар түштү дейт. Машалла. Наркыны выставкага катышты дедиңиз, а? Ооба. Кандай болду, ака? Кандай вес берди, кандай бой тууралуу? Төрт тиштердин арасында жакшы вес кылды. Үйдө 162 эле, ал жака барып 159 чыкты. Бою метр бир чыкты. Метр бир чыкты, а? Ооба. Машалла, мына караңыздар, гигант кочкорлор. Достор, караңыздар, көкүрөк десеңиз көкүрөк, жүн десеңиз жүн, жуундукка десеңиз жуундукка. Кочкордун зорлору чыкты. Достор, караңыздар, машалла, гигант кочкорлор. Мындай кочкорлор редко чыгат. Өзүңүздөр келип, жеринен көрүп, дагы сүйлөшүп алсаңыздар болот. Козуларын жөндүү эле чыгарабызбы, кандай, ака? Жөндүү эле чыгарабыз. Элге болсун, э? Элге болсун. Элге болсун дейт. Азыр буларды выставкадан кийин, күн катуу ысып кеткенден кийин, адырга айдатып эле, баардыгын бир аз арыктатып бердик эле. Бир аз арыктады, э? Кутка даяр экен да, ака, мында. Кутка даяр, формада. Машалла, көкүрөк десеңиз көкүрөк бар экен, форма десеңиз форма бар экен. Кочкор болсо ушунчалык болор, ака, э? Миң мактаган кочкоруң ушунчалык болор да. Жүн десең жүн, баш десең баш, форма өтө жинди экен. Достор, лайкты болушунча басабыз, репост кылып, жакшы гендүү кочкор издегендер жөнөтөбүз. Любой жактан бар экен да, ака, булар, а? Форма десең форма, жүн десең жүн, баш десең баш, жоон десең жоон. Акыйкы эмелер ушулар да, ака, э? Гигант кочкорлор, Ала Тоонун зорлору ушулар да, машалла. Выставкада дагы сүйүнтүрдү. Выставкада дагы сүйүндүрдү. Тырнактарын караңыздар, тырнактары дагы өзгөчө. Тырнактары, көп адамдар ушу тырнактарына дагы маани берет, жилик тырнактарына. Тырнактары дагы өтө күчтүү кочкорлор. Көкүрөк десең көкүрөк, кенендигин караңыздар, көкүрөктүн ортосунда кенендигини. Машалла. Достор, бизден алыстабайбыз, козуларын дагы видеого кошо кетебиз. Мынакей, достор, козуларына бир катар көргөзүп берели. Өзүңүздөр жакшы ой пикирлериңизди калтырып кетесиздер. Козулар дагы аябай жакшы. Баасын сүйлөшүп, өзүңүздөр соодалашып сатып аласыздар. Куйрук баштары дагы өтө жакшы, горбоностуу козулар экен. Эдер ака, бул өзүңүз тандап калган козулар, а? Ооба. Эки тишке чыгарам дегендер, а? Ооба. Эки тишке чыгарам деген козулар экен, достор. Ушулардан тандалып келген жакса сатабыз, калган. Тандалып сатылат, а? Өздөрү келип тандап алат, а, булар, а? Ооба. Өзүңүздөр келип тандап аласыздар. Достор, лайкты болушунча басып, жакшы гендүү, жакшы королордон козу алам дегендерге жөнөтүп коебуз, эки тишке чыгарам дегендерге. Мынакей, достор, айдап дагы көргөзүп берейин э. Жоргонун өтө күчтүү жорго бар экен, достор. Бааларын канчадан коебуз? Тандағанға жараша баа коюла берет а. Мына горбунос, караңыздар, күчтүү эле. Достор, жүнү таза десеңиздер, жүнү тазасы бар экен. Узун алам дегендер болсо узун, горбунос алам деген болсо, горбуностор дагы бар экен. Горбуностун өтө күчтүүлөрү. Мынекей, достор, горбунос өтө күчтүү экен. Коңко баш, балка менен уруп койгондой экен да башы а. Башын балка менен уруп койгондой экен, достор, караңыздар. Машалла, куйруктары дагы жакшы. Мынекей, достор, башты караңыздар. Башка дагы иштептир, жүнгө дагы иштептир. Куйруктары дагы өтө сонун, тамаша куйруктары, жүнү таза, горбуностуу козу. Достор, козулар зорлар ушул жерде экен. Келе бересиздер, телефон номерди коебуз. Бойлордун бийиктиктери асты 85тин тегереги. Кулак, баш баары келген. Мына, достор, баш, кулак, жүн баары, куйрук. Аталары дагы өтө гени күчтүү кочкорлор. Достор, кызылын алам дегендер, кызылы дагы бар экен, башы келгени. Куйругу дагы жакшы, жүнү дагы таза, баш, кулагы келген козу. 85тин үстүндөгү козулар. 80-85тиндеги тегерегиндеги кочкорлор. Баалары кандай болот экен? Тандашка карап келе берет дейсиз э? Ооба. Тандашка карап сүйлөшөбүз дейт. Келип өздөрү тандасын, ошого карап баа коюла берет дейт. Жакшы баага берилбеген козулар экен. Келип тандап калган экен.